Ассалому алейкум, урматтуу «Ош кабар» каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр, жалпы кыргыз элим, ошондой эле биздин чет жердеги мекендештер, амансыздарбы? «Ош кабар» каналы өз көрсөтүүлөрүн улантат. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районунун Кыргыз Ата айыл өкмөтүнөн сатылып жаткан бул өспүрүм тай тууралуу маалымат бере кетсек. Бул өзүңүздөр көрүп турган өспүрүм тай сатылып жатыптыр, сатууга коюлуптур. Бою 1,58, 1 жаш 2 айлык деп бизге видеосун жиберишиптир. Ушундай өспүрүм тай издесеңиздер, экранда көрүп турган +996 773 41 46 51 номерине байланышсаңыздар болот экен, туугандар. Дагы да кенен маалымат аласыздар. Көрүңүздөрчү, кандай гана керемет өспүрүм тай экен, туугандар. Чыгадыбы? Баасыны 3000 АКШ доллары кеми бар деп жатышат. Ушул өзүңүздөр көрүп турган тай. «Ош кабар» каналына каттала элек болсоңуздар, катталып коюңуздар. Тайды класс басып, бөлүшүп коюуну унутпайбыз, туугандар.